Мелиоративтик гидрогеологиялык экспедициясы мамлекеттик мекемесинин Жалабат облусундагы бөлүмү тарабынан быйылкы жылда Барпа айыл аймагынын Үлгү айылында 30 жылдан ашуун убакыттан бери тазаланбай жаткан коллектордук дренаждык каналдар тазаланды. Ал үчүн бюджеттен каражат ажыратылган. Көп жылдан бери тазаланбагандыктан камыштар жана тал теректер өсүп, нивелировка тартканда жана механикалык жол менен тазалаганда көп кыйынчылыктар болду. Жер астындагы суулар тазалагандын негизинде жер астындагы суулар көтөрүлбөйт. Айыл чарба жердин кыртышы түшүмдүүлүгү жогорулайт. Азыркы убакта КДС-тер айыл өкмөттөрдүн балансында. Айыл өкмөттөр тазалаш керек эле. Суу ресурстарына караштуу мелиоративтик гидрогеологиялык экспедициянын башчысы Чыңгыз Карыбеков жардам берип жатат. Аталган кызматтын өкүлдөрү тарабынан буга чейин Сузак районунун Карадарья жана Ырыс айылдарында 20 километрден аралыктагы ушундай каналдар тазаланып берилген. Мындай коллектордук каналдарды тазалоо менен аймактагы дыйканчылыкка жараксыз жерлерди калыбына келтирүүгө мүмкүнчүлүк ачылат. Буюрса мына быйыл Барпа айылынын өкмөтүндө шуну тазалап бүттүк. Ана өзүңөр көргөндөй мына могул жерлерде уже рашаларды тазалап, тегиздеп бүтүштү. Биз бу коллектор дренаждык тармактарды механик тазалоодон кийин жерди жер асты суусунун деңгээли төмөндөйт. Биз чачык айтканда зак сууларды качырабыз. Анан айыл чарба өсүмдүктөрүнө түшүмдүүлүгү жогорулайт. Коллектордук дренаждык тармакты тазалоо менен Үлгү айылында жалпы 300 гектардан ашуун жер тилкеси ашыкча суулардан арылып, башка дан өсүмдүктөрдүн дагы эгүүгө шарт жаралды. Мындай көрүлгөн камкордук үчүн айыл эли ыраазы. Мына Токой участкасында 30-40 гектар жер бар. Андан кийин мына дагы бир участка бар. 28 гектар деп айтылган. Ошол жерде 3 километрден көп каналды казып, тегиздеп ошо иштери баары аяктады. Азыр шарт дыйкандарга жакшы болуп калды. Бул аймакта ашыкча жерди каптаган суулар көп болгондуктан көбүнчө шалы өсүмдүгүн гана эгип келишкен. Ал эми айыл аймактын эсебинен болсо тазалоого каржы тартышынан улам ишке ашпай келген. Азыр болсо техниканын жардамында канал жээгине казылып алынган чыгындылар дагы тегизделип калды. Мурун суу жер үстүнө чыгып кеткен эгин талаалары азыр 3 метрге чейин, 4 метрге чейин коллекторлор тазаланып, дыйкандарга башка кара эгин эккенге, жүгөрү же пахта же буудай эккенге шарт түзүлдү десек болот. А буга чейин 30 жылдын аралыгында бул коллектор дренаж сеттери тазаланган эмес. Бүгүнкү күндө камыштар басып, суу жер астындагы суулар үстүнө чыгып, дыйкандарга өтө түшүм алганга жолтоо болгон. Кошумчалай кетсек, Үлгү айылында жалпы 13 чакырым 700 метр узундуктагы дренаждык канал тазаланып бүткөрүлдү. Эми алдыда дагы жаңы долбоорлор даярдалса, башка аймактарда дагы ушундай тазалоо жумуштары жүргүзүлмөкчү. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Сузак району.